Балбан жана суусамыр. О, чиркин, тууган жердин сулуулугу, жүрөккө бере турган жылуулугу! Балбанды дайым турчу чаң каттырып, тоолордун залкарлыгы, улуулугу. Аттиң-а, бир кездерде жалган жерден кармалап сүрүлгөндө даркан элден, балбандын бир айтканы ооздо жүрөт: «Суусамыр турпагыңда жатсам» деген. Бул сөздөр бекеринен чыкпагандыр, түпсүз ой эт жүрөктү ныктагандыр. Сестентип апаат жылдын зомбулугу кайран алып калпыс ойго ыктагандыр. Акыйкат качан болсо акыйкат да, кур жала үстөм болбойт акыйкатка, балбанга кылдай күнөө кое алышпайт бузуктар мыш болушкан акыйкатта. Андан соң эсен келип эл жерине, шерденип эл демине, жер демине, алп күчүн аяган жок барбалактап, арнады мекенине, жергесине. Түрүнүп ай тегерек кетмен чапты, түк балбан суу жетелеп эгин бакты, сыдырып маңдай терин мээнет менен жөнөкөй эмгегинен бакыт тапты. Көп жылы кат тааныбай өкмөт болду, көрсөтүп эмгекчиге өргө жолду. Кеңештин кең өргөсүн көтөрүүдө калдайып калбаат туруп тосту жонду. Элине чөлкөмдө жок калыс болду, журт бузаар арамдыктан алыс болду. Алп күчкө адамдыгы төп келишип, акысы атпай журтка аңыз болду. Атагы учтан түпкө кетсе дагы, төбөсү тээ булутка жетсе дагы, алпмын деп, балманмын деп мактанбады. Кайраты ташты көзөп өтсө дагы, суусамыр Кожомкулдун түндүгү бир, эгиздей ынак эле киндиги бир. Кожомкул суусамырсыз жашай албай, суусамыр Кожомкулсуз көңүлү кир. Жеридир алып жараткан Кожокеңди же жерин даңктандырган Кожокеңби? Кантсе да кыргыз эли ыйык көрөт дүйнөгө алпты берген ошол жерди. Суусудур алп дедирген Кожомкулду, суудан да болот дешет, ошол чынбы? Айтор бир кыдыр даарып кетти окшойт Кожокең ыңаалаган ошол жылы. Ымыркай дөө болорун кимдер билмек, перзентин дөө кыла албайт ата тилеп. Кожоңдун алып чыкканы абадандыр, көз жарып искеп алган алгач ирет. Абалким ата мурас күчтөн чыгаар же балкып эне эмизген сүттөн чыгаар. Чындык бул, Кожомкулдай теңдешсиз алп бир бүтсө, кыргыз элге бүткөн чыгаар. Адамдык ак тилекте жөрөлгөн көп жакшы сөз жарым ырыс өбөлгө деп, кыялдык кызык сезим бийлей берет Кожомкул эми да бир төрөлсө деп. Эл барда, эне барда уул төрөлмөк, акылдуу, ай чырайлуу кыз төрөлмөк. Акын да, сүрөтчү да, философ да, не деген өнөрлүүлөр жыш төрөлмөк. Куураган чынар кайра көгөрбөстүр, олутун бузган деңиз бөгөлбөстүр. Төрөлөр алп мүчөлүү уул кыздар, а бирок алп Кожомкул төрөлбөстүр. Ким билет, жашоо барда, адам барда, тагдырлаш ата барда, эне барда төрөлөр бир Кожомкул. Ошондо да кылымдан кылым аттап бир заманда. Кыргыздын тарыхы бай, авазы көп, көк желген тоосу миң сан, талаасы көп. Калкымдын опол тоодой сыймыгы бар Кожомкул азыркынын Манасы деп. Кожомкул суусамырга жүрөк болчу, кайран алп али күнчө тирүү болсо, экөө бир эр шаркак жүрөт болчу. Оо, кийин тууган жерге кайтып келип, киндик кан тамган жердин турпагына суналды суу арчадай боюн керип. Тоо калды үстүнө түн көмкөрүлүп, зоо калды жалгызсырап эңшерилип. Эл калды Кожокелеп өксүп өксүп, а дүйнө алп уулунан бөксөрүлүп. Көтөргөн таштары да ыйлап турду, унчукпай чулу боюн кыйнап турду. Эгизи туу тутунган суусамыры бир өлүп, бирди эсин жыйнап турду. Ошентип кайран балбан эли менен коштошуп, эне болгон жери менен акыркы сапарына жөнөп кеткен, акыркы илип тарткан деми менен жатса да, тууган жердин кучагында түбөлүк. Оор уйкунун тузагында суусамыр экөө деле жүрсө керек кыдырып Кырка тоонун кырларында. Токтолуп шылдыраган булагына көз салып, көрпөлөнгөн тулаңына байкаса, кайран кожоң кубанат го өзгөрүп өрүш тарткан курагына. Кез кезде улуу тоодон улар болуп, жаштыгы калган жерге кумар болуп, сандыктан сайрайт го дейм, болжой берем, зоокадан зоокасына учуп конуп. Сүйүүсү жерде калды, элде калды, сүйүүсү төрдө калды, көлдө калды. Кетсе да бул дүйнөгө конок болуп, ысымы узун элге жомок болуп, мекеде аңыз болгон улар сымал айтылып кала берди жомоктолуп. Келген соң адам жанын ажал тооруп, ким калмак арачалап андан коруп? Өлбөсө арабызда турбайт беле бүгүнкү зыйнатында 100гө толуп. Ансыз да 100гө чыкты, 100гө чыкты, чыкканын кыргыз укту, кыйыр укту. Тууган эл кылым жашын даңктап жатса, беренге белек барбы мындан мыкты? Алп балбан данчы десе данчы болгон, алп балбан малчы десе малчы болгон, ата журт эл дегенде кайран киши таагонбой арубакта алчы кончу. Анан эл андай уулун унутабы? Кожооңдун атуулдугу ушул жагы. Алп үчүн балбан ташы баян этет коюлган айкелинин тушундагы. Саяк Райымкулов. Болсочуң ай.